Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана алыстан, жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 14 март 2024 жыл, Бишкек шаар алдыда түштөн кийинки саат 14:00 болуп калды, туугандар. Курс валюталарды көрүп алыңыздар. Эгер каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, оң тарапта кызыл подписаться кнопкасын басып, каналга каттала кетиңиздер. Гранд кеш: доллар 89,60, евро 98 сом 10 тыйын, рубль 09,69, фунт 113 сом 20 тыйын. Туугандар, Манистрим, бул жерди көрүп алыңыздар. Доллар 89,60, евро 97 сом 70 тыйын, рубль 09,69, фунт 113 сом 20 тыйын. Доллар 89,60, евро 97 сом 80 тыйын, евро да өсүп калыптыр, рубль 09,68. 1000 рубль тапшырсаңыз, 968 сом болот экен, сатып алсаңыз, 983 сом болот экен. Кут акча алмаштыруу жайында: доллар 89,60, рубль 96,5 тыйын. Анын жанындагы Инвест көрөлү. Бул жерде доллар 89,60, евро 97 сом 30 тыйын, рубль 09,69. Обменка боюнча бул жерде эң жогору болуп турат, рубль 97 тыйындан алып атат. Центр акча алмаштыруу жайы: доллар 89,60, евро 97 сом 80 тыйын. Аба ырайы суук, туугандар, Бишкек шаарында. Кай жактан көрүп жатасыздар, сиздерде кандай ой пикир комментарий калтырыңыздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду.